Алтай деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1213 экен, 1000 рублуңуз 1213 сом. Кытай акчасы 12 сом 30 тыйын, түрк лирасы 1.90. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22 май 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валютарды көргөзүп беребиз. Шлагбаум, Фучик жактан тартып койчу деген бир туугандар көп болуп атат, көрсөтүп берели. Бул жерде Рахат плюс доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1216 экен, тенге 0.185. Сиздер баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1215, тенге 0.184, лира 1.90, өзбек суму 0.071 экен. Кандай болбосун көргөзүп берип турабыз. Мынакей, ушул жерде эки обменканы бир көрүңүздөр. Бул жагында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1215. Бул жагында 1216 экен. Мына, Улан Береке деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын. Караңыздар, ушундай көтөрүлөт, түшөт. Жума күн бүгүн, жумаңыздар маарек болсун, туугандар. Дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей, бул жерде Кайнар деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1212 экен. Шлагбаум, Фучик жакта мына ушундай, туугандар. Асемикодо доллар 87 сом 55 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1.21 экен. Караңыздар, жаан жаап атат Бишкек шаарында. Каналга катталып, видеого лайк басып, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар, алар дагы кабардар болсун. Курс валют, шлагбаум, Фучик жактан көрсөтүп атабыз. Эжем дагы карап атат, алмаштырышы да мүмкүн. Айыл банк, достор, караңыздар, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1215, 1.215 тыйын, тенге 0.175 экен. Айыл банк.